Кумтөр Голд Компани коомчулуктун муктаждыгына ар дайым жоопкерчилик менен мамиле кылат. Бул ирет Кумтөр жергиликтүү администрациялардын өтүнүчүн канааттандырып, Ысык Көл облусунун Жети Өгүз жана Тоң райондоруна саркынды суу ташуучу эки жаңы унаа тапшырды. Атайын техникалар аталган райондордун саламаттыкты сактоо жана билим берүү мекемелерин тейлейт. Бул аймактарда борбордук канализация жок болгондуктан, саркынды суу маселеси чоң көйгөй эле. Буга чейин ушул эле мектеп, больницалардын саркынды сууларын соруп, четке алып чыгыш үчүн көйгөй жаралып келген. Буюрса, ушул машинанын келиши менен ушул көйгөйлөрдүн баары четинен жөнгө салынат деп ойлоп атабыз. Мурда бул кызматтар жеке тараптар аркылуу ишке ашырылып келген. Кызмат акысы дагы жергиликтүү бюджет үчүн сезилерлик болчу. Россиялык КАМАЗ ишканасынан чыккан атайын унаалардын жалпы баасы 10 300 000 сомду түздү.